Кардештер, биздин бир туугандар, баарыңыздар билгендей эле, бизден мындан 10 күн мурун Ала Буканын аймактык ооруканасын колдоо акцияны көтөрүп чыккан болчубуз. Кудайдын буйругу менен биздин бул акциябыз колдоого алынып, өзүбүздүн жерибизден чыккан, өзүбүздүн районубуздан чыккан жеке ишкерлер, ошондой эле чет жакта иштеп жүргөн биздин мекендештер баары бирип, бизди колдоого алып, ошолордун колдоосу менен мына бүгүн биз ошондой эле кычкылтек бөлүп чыгарыш аппараттарды, медициналык бет кап жана баардык кийим кечелер, ошондой эле керектүү дарылар, дары дармектер, баардык нерселерди алып келдик. Бул дагы чек эмес, достор. Биздин бул акциябыз дагы да улана берет. Мындан ары биз основной дары дармекке басым жасайбыз деп чечтик. Андыктан эч ким четте карап турбаңыздар. Ала Букабыз үчүн, өз жерибиз үчүн, өз кичи мекенибиз үчүн аракет кылалы, жардам көрсөтөлү. Баарыбыз бириксек, мен ойлойм, бул ооруну жеңип чыгууга биздин күчүбүз жетет.